Саламатсыздар бы? 7-чи каналдын көрсөтүүлөрүн түз эфирдеги COVID-19 илдетинин оң жана терс жактары көрсөтүүсү улантууда. Бул көрсөтүүнүн өзүн ат айтып тургандай эле бүгүнкү күндө ушул бул илдеттин коомубузга, саясатыбызга, деги эле жалпы элибизге, андан сырткары экономикабызга тийгизген оң жана терс жактары жөнүндө сөз кылабыз. Ал үчүн биз түз эфирге атайын конок чакырганбыз. Биз конокту сизге тааныштырып өтөйүн. Президенттин алдындагы башкаруу академиясынын доценти, белгилүү экономикалык серепчи Эркин Абдыразаков. Саламатсызбы? Саламатсыз. Студиябызга кош келипсиз. Эркин мырза, мынакей өзүңүз деле биздин көрсөтүүнүн башталышында деги эле отурганыңызда байкап отурасыз, көрсөтүү ушул илдеттин оң жана терс жактары жөнүндө сөз кылуу боюнча жалпы маалымдалып атат. Андыктан мен ушул теманын айланасында сиз менен сүйлөшсөм деп атам. Деги эле башында айтып кетпедимби? Көрсөтүүнүн аты айтып тургандай эле бул көрсөтүү биздин деги эле коомубузда, элибизге, андан сырткары бул бийлигибизге, саясатыбызга кандай чоң таасирлерди, анын бир эле терс жактары эмес оң жактары кандай болду, мына ушул жөнүндө бүгүн маек курабыз. Эркин мырза, алгачкы суроо ушул эле тема болсун. Деги эле сиз мына өзгөчө абалды дагы, өзгөчө кырдаалды дагы башыбыздан өткөрүп атабыз, өткөрүп да көрдүк. Кандай оң жактарын, кандай терс жактарын көрө алдыңыз? Эми бул дүйнө жүзүндө болуп аткан окуя болгондон кийин жалпы журтубуз бүгүнкү күндө ушул COVID-19 тийгизген таасирлерин кандай бизге машакаттарды алып келди ошону башынан өткөрүп аткан кези. Биринчиден жалпы дүйнөлүк коомчулук менен тартып атканыбыз бул илдет менен жалпы адамзат күрөшүп аткандагысы жоопкерчилик маселеси дагы тургандыгын сездик. Бирок мен өкүндүргөнү Кытай эл республикасында жаңыдан башталып аткандай декабрь жаңы жылдын астында эле бул маселе кеткен болчу. Ошондо дагы биздин өкмөттүк органдарыбыз, жалпы эле калкыбыз даяр эмес деп сезилип калды. Себеби дегенде баягы эбола тигүү деген оорулар деле мурун чыкканда ошол грипп сыяктуу эле келип кетип калат, бизге тийбейт дегендей кайдыгерлик мамиле орноп калгандыгы сезилди. Экинчисинен союз мезгилинде өзгөчө кырдаал болобу жокпу ага карабастан баягы граждандык коргонуу деген бар болчу. Жыл сайын жок дегендей жылына бир мамлекеттик кызматкерлер жалпы элди бириктирип ушул окуулар өтүп турчу учение деп коет эмеспи? Ошого бардык жерде баягы коргонуу каражаттары оповещение деп коет, ушундай байланыш маселелери абдан жакшы жолго коюлган болчу. Дагы бир маселе жылда мамлекеттик бюджеттен мат резерв деп койчу, ошого керектүү 6 айга жок дегенде жете турган каражаттар, акча каражатынан тышкары дагы баягы бензин болобу, материалдык техникалык жагынан алып келгенде ушулар толук кандуу даяр турчу болчу, ага эч ким тийчү эмес. Анын экинчиси жана ун болобу, азык оокаттар болсо дагы аларды убагында сактап коюп элге жете тургандай кылып, анан мөөнөтү келгенде аны саттырабы, башка ордуна коюп койчу болчу. Бизде бул COVID-19 келгенде кайдыгерлик кылып атып башка жактан баягы башка жакта ушундай кыйын окуялар болуп атса биздикилер туристтик баягы саякатчылар көбөйүп кеткен болчу. Экинчиси келгенде дагы келдиңби кеттиңби проходной двор сыяктуу эле болуп калганда ушул жагынан алганда мамлекеттик органдар өзүнүн милдетин так аткара алган жок, кайдыгер мамиле кылды, баягы грипп сыяктуу эле кетип калат деп. Так дагы айта келсек бул грипптин жайылышынан эмес, бул COVID-19 өзгөчө баягы адамдын ден соолугуна, өмүрүнө зыян келтире турган бул массалык түрдө баягы ден соолукту кескин төмөндөтүп өлүмгө чейин алып бара турганын элибиз сезе алган жок, мамлекеттик бийлик дагы өзүнүн даяр эмес экенин көрсөттү. Алып карап келсек жөнөкөй каражаттар, баягы коргонуу беткаптар жок экен. Илгери союз мезгилинде жанагы противогаз дегендер болчу эле, башка каражаттар толтура турчу да. Эми мамлекеттик бир дагы орган, бул завод фабриканын баарын приватташтырып талкалап алганбыз. Өзүбүз жада калса ушу беткапты мамлекеттик орган тарабынан уюштуруп чыгара алган жок. Рахмат деш керек, айрым мыкты өзүңөрдүн мына телеэкрандан дагы көрсөтүштү, жеке ишкерлер көп нерсени тартып кетти. Биз гуманитардык жардам, башка чоң өлкөлөрдөн жардам келбесе дагы кандай акыбалда болот элек, айтыш кыйын.
экономикабыздын даяр эместиги, бюджеттин акыбалынын оордугу, тышкы карыздын өтө көбөйүп кеткендегиси, мамлекет өзүнүн ушундай кыйын мезгилде социалдык милдеттемелерин конституцияда каралган гарантия деп коет. Кепилдиктерди аткара албай калгандыгы, биз ушул ар кандай согушту же болбосо жаратылыш катаклизмаларды күтүп отурбастан ар дайым даяр болушубуз керек экенин дагы бир жолу коңгуроо кагып ачык айкын көрсөтүп койду. Демек биз жалпы коомчулук эле эмес, мамлекеттик органдар өзүнүн милдетин так аткарбагандыгы көрүнүп турду. Мына саламаттык сактоо министрлигине тикеден тике алардын милдети ушул алдын ала маалымат бериш, коргонуу, коопсуздук маселелерине жакшы караш керек эле. Мына коопсуздук кеңешинде дагы январь айында айтылган эки жолу деп президент кандай гана мамлекеттик органдын жетекчилерине күнөө койду, кызматтан кетирди. Бирок дагы эле керектүү жазасын алып мындай бир тыянак чыгарып келечекте кандай болобуз деп ачык айкын тапшырмалар болгон жок. Кризистик абалга келгенде кантип чыгып кетебиз, ошонун алгоритмин дагы ачык айкын айтып койгонго жарашканда ушул күнгө чейин гуманитардык жардамды бөлүштүрүү чыр чатактары өкмөттүн өзүнүн составындагы бирдиктүү саясатынын жоктугу белгилеп турат. Биз башка жактан жардамга гана муктаж болуп калдык. Кантип бөлүштүрүш дагы билбейт экенбиз да. Ошон үчүн мен ойлойм, бул сабактарды биз келечекте муундарыбызга жакшылап үйрөтүп, мындай кемчиликтерди кетирбегенге аракет кылышыбыз керек экен. Өзүбүздүн экономикабыз жармаш болгону менен болгон элементардуу нерсе, мына техникалык жол жүрүү эрежелерин билиш, коомдук жайларга кантип өзүбүздү алып жүрүшүбүз, анын эң башкысы өзүбүздүн финансылык колдоо болгон мүмкүнчүлүктөрүбүздү, семейный бюджет деп да коебуз да, ошону туура бөлүштүрүш маселесинде билбейт экенбиз. Баягы жаңыдан башталган ажиотаж болуп ун маселесинен спекуляция кетти, тамак аштарда кандай гана акыбалга келбедик. Мына ушулардын баардыгы COVID-19 келгендеги оң жана терс маселелерге баш оорутуп мамлекеттик органдар жана элибиз ушуга даяр болуп кандай кадамдарга барыш керек экендиги биз үчүн мындай ачык айкын болуп калды. Бул албетте келечекте оңдоло турган иш деп ойлойм. Эркин мырза, мына ушуну мен эле бир кыргызда баягы жакшы макал бар го, тиги болор иш болду боесу канды деп. Эми өткөн күндөрдүн баары өттү, бирок ошол күндөрүбүздөн сабак алып бүгүнкү күндө кийинки мына экинчи толкун келет турган мүмкүнчүлүктөр бар деп атат. Ошого биз дагы катуу даярдык менен барышыбыз керек деген ой болуп атат да. Мына азыр деле бирок ушул өкмөт деги эле биздин эл бул нерсеге чоң маани бербегендей көрүнөт да. Мына көпчүлүк эле элдет чыккандардын баары акыркы учурда чет өлкөдөн кирген биздин мекендештерибиздин арасында көп катталып атат. Мына өзүңүз билгендей бүгүн Ош шаарына дагы Орусия жеринен дагы бир каттам менен биздин мекендештерибизди алып келет. Бишкектеги окуяны билдиңиз. Өлкөгө алып киргенден кийин баардыгы чыр чатак чыгарып обсервацияга жатпай, андан сырткары элдерди аралап баш бербей кеткен учурлар көп болду. Эртең булар келгенден кийин дагы бул тарапта ушундай нерселер кайталанат турган болсо, анда бизде кандай болот? Биз бул ордуну көтөрүп кетиш мүмкүнчүлүгүбүз өтө чектелүү экенин билебиз да. Биринчиден мына өзүңүз абдан туура айтып өттүңүз. Ар кимибиз өзүбүздүн милдетибизди так аткарганды үйрөнсөк, мыйзамды сыйлоо деген бизде жок экен да. Маселен, мамлекеттик органдар тарабынан дагы эгер өзүнүн милдетин так аткарган болсо, чет өлкөдөн келгенде эле обсервацияга алып, сөзсүз түрдө ошолорду текшерип, аныктап жаткыра турган жаткырып, мындай изоляция кылышыбыз керек эле, ал болгон жок. Ушу акыркы мына январь айынын, февраль айынын аягына чейин дагы умрага барып саякаттап жүргөндөр келип, анан таптакыр эле аэропорттон түзмө-түз кетип калгандыгын байма-бай мына массалык маалымат каражаттарынан деле көрүп аттык. Бул деген эки тараптын тең кайдыгерсиздиги болуп калды да. Биз жарандарыбызга ушундай ситуация болгондо өзүн кантип алып жүрүш маселесин, эрежени үйрөткөн эмеспиз. Маселен, өзгөчө абал киргизгенде деле мына мыйзамды толук кандуу радио телевидениеден берди, анын баарын эч ким окуп отурбайт. Жер жеринде келип түшүндүрүү иштерин толук кандуу жүргүзүп, анын жоопкерчилигин болот. Сен өзүңүн эле ден соолугуң эмес, туулган жакындарыңа дагы коркунуч туудуруп атасың. Коомдук жайларда мындай тигиндей болот, мамлекет тарабынан мындай кепилдиктер бар, ошону туура пайдаланыңыздар деп айтылган жок. Биз врачтарды эч кандай баягы эми мындай салыштырып айтайынчы,
Soğuş başlığında kural jarağıştaki bir bestenle askerlerdi bayağı soğuşka girgizbegende yolda da aldıngı çekte uşular bolup kaldı. Özünün korgonu karajtarı jok bolso, arganda şartların tüzüp bergen jok, algoritmleri tüzülgen emes bolso. Olar özünün milletin tüşünüp tüşünbeyi türü öyle girip özleri dağı mınday ötü köp medisinal kızmatkerler oranı jugızı olgandığı mına şundan. Biz göğürler azır ayıt otpay o. Bul vıraçların özünün bilimsizliği tigi budup, jok anda emes. Bizde infekciyaga altın ala dayardangan vıraçların sanı ötüle az eken de. Ülke boyunca 35'in tegereğinde, Jaŋılbasam mana biylik butaktagындагылар айтып атат 35'te эле бар экен деп. Бул деген баягы жайылып кеткен оору грипптен айырмасы мунун. Бул өлүмгө алып келүүчү ОРВИ деп айтып атат. ОРВИ деген бул баягы жугуштуу оорулардын категориясына кирет. Ошону так даана айтышпастан ушул кезге чейин кайдыгер бол. Булар жөн эле ойлоп табылган нерсе, ойдон чыгарган каражаттар деле бөлүп жеп дагыл ушундай болуп кете берет деп баягы бизде коррупциянын деңгээли ушундай бийик деңгээлге жеткен элдин ишеними кетип калганда дагыл ушул элдин оору сырко коркунуч болуп аткан кризистик мезгилде дагы акчага ала чиновниктерде ишенбөөчүлүк пайда болуп калды. Муну чынын айтканда өкмөттү түзгөн жогорку кеңеш так дагы айтып, эгер элдин өкүлдөрүбүз деп айтып атышат, электен өтүп келген биз деп айтат. Кандай электен өтүп келди? Эл тараза деп айтабыз. Мен таразага деле жакшы ишенбей калдым. 30 жылдан бери иштебей калган кандай тараза бу? Кимди гана шайлап албадык? Ким биз менен жетекчимин деп келип алып, башка чапкылап ар кандай өзүнүн кызыкчылыгын алдыга жылдырып коюп, ушундай кыйын мезгилде кыргыз биригеттечүлүк. Кыйын мезгилде дагы эле болсо жөнөкөй эл, массалык маалымат каражаттары, анан башка жакта жашаган мекендештерибиз акча топтоп керек болсо мамлекет кылбаган иштерди чоң жүктү өзүнүн мойнуна алып алып аткарышты да. Ошол эле мезгилде журналисттерди дагы туура эмес маалымат бердиң тигүү деп силер да дагы мындай склания айткендер чыкты. Ишенбөөчүлүк бирөөнүн заказын аткарып атат дегендер чыкты. Бунун өзү акмакчылык деп ойлойм. Себеби дегенде баягы сиздер объективдүү маалыматты убагында жеткирип элге түшүндүрүү иштерин жүргүзбөгөн болсоңуздар азыркындай эмес баягы мына Италиядагыдай акыбал Кыргызстанда деле кайталанып калышы мүмкүн. Италия күчтүү мамлекет. Европада калыптанып калган мамлекет ушундай акыбалга туш болду. Германия эмне болду? Биз бюджетибиз тартыш болуп, карызыбыз башынан ашып, быйылкы жылда өтө чоң карыздарды төлөй турган мезгил келгенде, өзүбүздө эчтеке жок, жетишпей атсак дагы тышкы карызды эл менен макулдашпай, жогорку кеңеш шашылыш түрдө өкмөткө тапшырма берип төлөп койгондугу бул ушу өтө оор мезгилдеги чыкынчылык деп эсептейм. Себеби дегенде кое туруп сүйлөшсө эл аралык уюмдар деле түшүнөт, мына жардамдар келип эле атпайбы. Ошол бюджеттин ансыз деле мындай тешилип калган бюджетти артка жылдыра турганын артка жылдырып, жоё турганын жоюп, менеджер болуп мамлекет өзүнүн элине күйсө, жакшылап сүйлөшсө, мындан да жакшы шартка жетишип калмак элек да. Ушул жагына мени өкүндүрүп атат. Эркин мырза, мына ушул экономикалык абал деги эле биздин бүгүнкү күндөгү өкмөт жөнүндө айтып калдыңыз. Мен сизди жакшы билем. Өзүңүз экономикалык серепчисиз, андан сырткары дагы саясий серепчиликти жакшы кылып жүргөн адамсыз да. Мен сизден ушул сурагым келип атат. Мына ушундай өлкө ушундай кыйын кырдаалда турган учурда өкмөт башчынын жыштык моюнча шылтоо кылып бүгүнкү күндө кыска эмгек өргүүсүнө чыгып кеткенине кандай баа берет элеңиз? Эми Мухаммедкалы Дүшөкеевич башынан эле атка кыйшык отуруп алган десек болот. Себеби дегенде баягыл дача суудагы чырда дагы өкмөттүк комиссиянын башында турган, анын жыйынтыгын да элге жарыялабастан кийин биринчи аткаруу бийлигинин жетекчилигине келди. Көптөгөн сын пиркеге катышты, баягы бажа кейт дегенге катышып калганы бар. Туура эмес чечимдерди кабыл алып алып кайта артка кайткан дагысы мына бюджетти штраф менен толтурабыз деп жазаларды дагы күчөтүп койгон эле алар иштебей эле калбадыбы? Мамлекеттик бийлик өзү сунуштаган мыйзамдар иштебесе толук кандай отставкага кетиш керек. Биздики мойнуна коюп тууган уругу канча миллион акчаларды жеп алды деп мойнуна коюп атса деле болбой эле бул өтө орусча айтканда хладнокровный жетекчи да, эч качан өзүнүн мойнуна албайт. Дегендей мындай деп эле суудан кургак чыгып кетип атат. Азыр дагы бул дезертирство десе болот. Себеби дегенде согуш болуп атканда согушта командир кетип калса кандай болот? Аткаруу бийлигинин башчысы деген толук кандуу аны кызматтан алып салган мезгилде деле өзүнүн милдетин толук аткарайын деп суранып
баягы кылынбай калган иштер үчүн элдин кечирим сураш керек болчу. Ал азыр эми кайсы жайлоодо жүрөт же кайсы курортто жатат билбейм. Бирок баягы өзүнүн антикристтик программасын алып келип Жогорку Кеңешке мен бекиттирем алып келем деген ошол маселенин дагы кайсы жактан канча акчасын үнөмдөп алышты, каяка жумшайт, кандай программалар ишке ашат, ушунун баарын толук кандуу Жогорку Кеңеш аркылуу элге отчетун берип койгондун ордуна болбогон бир жыштык үчүн кетти. Жыштык болбогон деп айта албайбыз, ал баягы коррупциянын элементи бар. 5 жетекчи отурат, алар дагы өзүнүн көрсөтмөсүн берер. Өкмөт башчынын уруксатсыз мындай чоң бюджетке таасир этүүчү булактарды кыйып коюш бул жөнөкөй кишилердин колунан келбейт. Ошон үчүн моралдык жактан эле эмес, мынау уголовный кодекс аркылуу дагы Кыргызстандын мыйзамдарына ылайык булар баягы жаңыдан шайланып аткан ант берген. Ошол жок дегенде бир жолу бул эл дайыма эле айтып атпайбы, антургулдар эч качан ант бербейт, антын аткарбайт, же болбосо коллективдүү түрдө жооп бербей эле кетип калып атат. Бул Кыргызстанда 30 жылдан бери өнөкөткө айланып калганда, бул шайлоонун астында биз келечекте дагы ушундай кишилер шайланып калбасын, эгерде жеңип келген эл ишенген партия болсо биринчи жетекчиси өзү өкмөттүн башында дагы өлкө башында да туруп жоопкерчилигин толук кандуу мойнуна алсын деген маселе бүгүн абдан актуалдуу болуп турат. Мухаммедкали Дүйшекевич элден кечирим сурап өзүнүн милдетин так аткарыш керек, жооп бериш керек деп ойлойм. Эркин мырза, ошону менен катар эле бүгүнкү күндө өкмөт мынакей кырдаалыбыз болсо бул башка өлкөлөрдөн донорлордон карыз сурап быйыл бюджеттин баягы өксүк жерлерин толтурууга аракет жасап атышат да. Ошол учурда биздин өкмөттүн эң негизги милдети бүгүнкү күндө ар жерге кыска эмгек өргүүсүнө чыгып кете бербей антикризистик программасын сунуштап биз мына ушуну менен мындан ары жашай алабыз, биз ушул жол менен кетишибиз керек деш керек эле да. Антикризистик программанын жоктугу өкмөттүкү, сиз кандай карап атасыз? Деги эле ушул антикризистик программасы жок, мындан аркы биздин келечегибиз, эртеңки күнү ушул кышында жашообуз кандай болот деп ойлоп атасыз? Эми антикризистик программа деген бул өзгөчө кырдаал кирип мындай өтө кыйын абал болгондо айрым баягы шаан шөкөттөрдү, айрым бири бирин кайталаган ыксыз чыгымдардан кетип биринчи зарыл болгон элдин ден соолугуна, элдин өмүрүнө коркунуч келбей турган шартты түзө тургандай каражат бүт бардыгын топтоштуруп сунушташ керек эле. Бюджетти жөн эле өзү өкмөт башчы билгендей эле нары бери калчай албайт. Ал өзүнүн программасын түзүп, мына бул программа экинчи кезекке калтырсак болот, мына алгачкы эң башкы аткарыла турган иш чараларга деп туруп алып келиш керек эле. Ал башында мынау май айынын башында эле айткан болчу антикризистик программа менен келем деп. Бул антикризистик программасы жок экен, Жогорку Кеңештин депутаты жанагы биздин журналист кесиптештериңиздер Канбек Апачы өзүнүкүн сунуштап, бирок мен муну ал киши юмор иретинде айттыбы эмне түшүнбөдүм. Мына бул объектилерди саталы, тийинтели минтели деп эле айтып коюптур. Бул элдик депутаттар трибунадан туруп алып элди шылдыңдагандай эле мындай айтканы туура эмес. Себеби дегенде антикризистик программа кандай болуш керек? Бул мынаунча бюджетибиз бар, мынча акчаны биз донорлордон алдык, эми мына массалык түрдө отпускка кетет, эмгек өргүүсүнө кете турган мугалимдер, ар кандай бюджеттик ишкананын жетекчилери, кызматкерлери бар эмеспи, аларга өтө көп каражат талап кылынат. Бул социалдык чыңалууга алып келиши мүмкүн. Булар эми шайлоону өткөрөбүз менен гана болуп атышат. Бул шайлоо биз үчүн эң маанилүү эмес. Мына 3-4 айдан бери депутаттар стили жашап атабыз. Булардын таасирин деле сезбей атам да. Ошон үчүн баягы эгерде аткаруу бийлигине антикризистик программасын алып келсе, Жогорку Кеңеш бекитип берсе, депутат эч кимиси жок эле мамлекеттик органда өзүнүн милдетин так аткара бериш керек эле. Тилекке каршы бул маселени эмгиче алып кетпестен өкмөт башчы өзү отставкага кетип калганы, отставкага кеткен жок, мүмкүн отставкага кетип калар эгер мындай уяты болсо дейм да. Мындай чыр чатакты мына чет өлкөдө бир жерде туура эмес бет капсыз барып койгон үчүн, же болбосо жанагы кызматтык машинеси менен бир иш чарага барып койгон үчүн аты аталып калса отставкага кетет. А биздики мынаунчаны жеп алдың, мынтин тигин тиң деп баягы өзүнүн конституциялык
ыйгарым укугун аткарбай койсо мойнуна койсо эле болбой эле жок мен күнөөм жок деп туруп алышат да. Бул кыргызский феномен десек болот да. Себеби дегенде Кыргызстанда коллективдүү жоопкерсиздик бул өзүнчө мындай традиция, салт катарлы болуп калды десек болот да. Эгерде азыр ушул журналисттер иликтеп сиздер баягы көйгөй болбой аткан нерселер айтып турбасаңар, булар деги эле коммунизмди дамына куруп койгонбуз деп мындай эле биздин көзүбүз баарыбызга бирден жашыл ачкени таап коюп эле кетип калгыдай. Мына ушул жагынан этият болушубуз керек. Азыркы антикристтик программа эртең эле кылычын алып кыш келет. Мына 4-6% менен кредит беребиз деген өзгөчө. Ал кредитти алдым мына деп бир чыккан азаматты массалык маалымат каражаттарынан көрө албай атабыз. Бул эртеңки кыш келгенде эптеп-септеп ыйлап сыктап атып дыйкандар эккен эгиндерин толуккандуу жыйнап алып, мына матрезерв кампабызды толтуруп, элди кыйнабай тентитпестен алып калабызбы? Экинчиси, мына 15 миңге жакын жарандарыбыз чет жактан келип атат. Булар дагы бекер эле келбейт, келгенде обсервация кылыш керек. Өзүбүздө эч кандай коргонуу каражаттары чыкпайт. Жанагы лабораторный обследованияга кете турган тесттерди дагы башка жактан жалдырап, гумпомош катары келип атат. Алардын көбү дагы айтып атышат, адистер сомнительный деп. Себеби дегенде 45-50%га чейин толуканды көрсөтпөйт экен. Бул өзүндө иштебей калганды гумпомош кылып берип коюп атат дейт. Башкысы бюджетти толтуруш үчүн келген жанагы акчаларды мындай ачык айкын мунунча суммасы мунун жерге кетти, буга беспокой жетпей эле пенсия пособиясына так дөнө төлөйбүз, мунунча каражат бияк деп полкаларына коюп бере албай атат да. Муну жогорку кеңеште ачык талкуулап бекитип алмаган сайын бул мыйзамсыз. Кимдин каяка канча акчаны коротуп аткандыгы мыйзам чегинде бекитилмеген сайын элде суроо боло берет да. Эркин мырза, деги эле мен ушул сиздин ар бир жерде берип жүргөн интервьюларыңызды, маалыматтарыңызды карап жүрөм. Көпчүлүк убакта ушул саясий темаларга келгенде, шайлоо тармагына келгенде, ушул өкмөт жөнүндө айтып калганыңызда бети жокторго айтып коёрум деген сөздү көп колдоносуз да. Анан ушул сөздүн маңызын сиздин өзүңүздө бүгүн эфирге келип калганда сурагым келип турат. Ушул бети жоктор деги эле биздин өлкөдө кимдерге тиешелүү, кайсыл даректерге карата айтып жүрөсүң? Бийлик, шайлоо комиссиясына эки тарапка тең. Себеби дегенде баягы керкисинде бар, кемигинде бар деп бекеринен айтпайт да. Эгерде биз жакшылап тандап, өзүбүздүн накта эл өкүлдөрү, мыкты улуздарыбызды шайлап тандап алган укугун толук колдонгон болсок, 1000 сомго, 500 сомго өзүбүздүн добушубузду сатпаган болсок, бүгүнкү мышык ыйлаган абалга келбейт элек да. Эл дагы ала беребиз, жей беребиз дегенде, мына биринчи лицолор дагы айтып коюп, алардын көбү каякта отурат, баарыбыз билебиз. Эми ушундан кантип кайтабыз? 200 сом, 500 сом, 1000 сом алып алалы болуптур. Ал 2 күндүк эле оокат болот да бала чакаң менен. Эми келечегибизди сатып ийип атпайбыз. Мына 5 жыл, 6 жыл кыйналып кысталып өзүбүз шайлаган өкмөттү же болбосо өзүбүз шайлаган депутаттарды сөгүп сагып эле жатып калабыз. Бул бир жагынан жоопкерчилигибиз, экинчи жагынан жана бети жок деп айтып атпайбызбы? Бети жок эки тараптын тең бети болбой атат. Себеби дегенде биринин бети сыйрылса, экинчиси катуу турса мындай жолго барбайт болчу. Экөө параллельный кетип атпайбы? Ошон үчүн бети жок деген жалаң эле бийликтегилерге эмес, жалпы мен өзүмө да алам. Себеби деген убагында мүмкүн мен үнүмдү жакшы жеткире албагандырмын. Кээ бирде инсандык кылып койчу, тууганым эле, досум эле, партиялашым эле деп, хотя мен партиянын бирөөндө да жокмун. Ошондой кайдыгерликке жол берип коюп, мен айтпай эле коеюнчу деп, кээ бирде бир көчөдө кетип атсаң деле жаман иш бир чиновник кылып атса, ошого бетин ооруп, эй, туура эмес кылып атасыз, сиз бизге кызмат кылыш керек деп бирөө духу жетип айтпайт да. Бул бети жоктукка жатабы? Мен ушундай түшүнөм да. Эркин мырза, мына буга чейинки сөзүңүздө дагы өкмөт жөнүндө сөз кылып калдык. Деги эле ушул биздин өлкөнүн башына ушундай оор кырдаал түшүп калган учурда ушул өкмөт иштеп атты. Бирок ошол убакта деле коомчулукта, анын ичинде деле ушул сизге окшогон саясий серепчилер бул өкмөт өзүнүн толук мүмкүнчүлүктөгү ишин аткара албай атат, ошондуктан отставкага кетип калуусун талап кылабыз деп дайыма эле айтып келет да. Бирок азыркы өкмөттүн өзүңүз билесиз, бир эле премьер министр калды, өзү менен кошо 1-2 киши калды. Курамы толугу менен алмашып бүттү. Анан коомчулукта мен кечээ ушул соц тармактардан окуп калдым, итти кет десең деле кетип калат экен. Бирок Абылгазиев эмне үчүн бул креслого жабышып кетпей отурат? Сиз буну кандай талкуулайт элеңиз? Эми Кыргызстандын тарыхында 30-31 премьер министр болуп иштеп атат. Бул
эң мындай көвүш деген премьердин катарына кирди десек болот. Эң башкы катамында болуп атат. Башында жеңген партиянын жетекчиси өзү бийликтин башына келип, баягы аткаруу бийлигинин башында турмайын сайын ушундай боло берет. Премьер-министр бул ошол жеңген партиянын өкүлү эмес. Көчөдөн алып келип эле кимдин тууганы, кимдин досу, кимдин бажасы, кимдин бөлөсү деп эле ошо принцип менен алып келип отуруп коет. Бул СДПКнын атынан келген киши эмес. Муну жетелеп алып келип отуруп коюшту. Анан мында тандоо жок. Премьер-министр деген келип шайлангандан кийин өзүнүн конституциялык укугун пайдаланып, бул мына кишилер менен мен иштешем деп толук кандуу ишенич болуш керек да. Ар бир фракциянын жетекчилери мен мына должность меники деп эле жиликтеп, кыргыз чагылып бөлүп алышкан да. Ошон үчүн коллективдүү жоопкерчилик бул партиянын атынан келип, эгерде ушул биз бийликти алганбыз, биз аткарабыз деп айта албайт. Себебин моралдык укугу да жок. Себеп дегенде мунун өзүн жалдап алып келип отуруп койду. Жалдама кишинин эмнени күтүү болот? Жалдама киши контракт түзгөн жок. Жогору кеңеште бир большинство коалиция деп коет. Чогулуп эле ушуну коелу деп баягы жогору жактан биринчи лицолор айткан кишини алып келип коюп коет. Бул элден чыккан, же болбосо элдин мандатын алып келген өкмөт болгон жок. Ошон үчүн булар бул өтө жакшы жылуу орундан ким эле кеткиси келсин, булар шайлоого да кызмат кылат. Эми туруп турсунчу аз калды дегендей, баягы аткаруу бийлигин дагы административдик ресурсту колдонуп дагы бийликке келебиз деген бир азаматтардын топтору бар да. Ошолор муну кетирбей атат. Болбосо күндө тепки жеп ким эле ушундай сын пикирге ушундай оор мезгилде бала чакасынан башка жактарынан ажырап келип отуруп алсын, бул жерде көзгө көрүнбөгөн саясий топтордун курмандыгы болуп калды буларчы. Мен Абылгазиевке деле мындай жан тарткым келип кетип атат. Себеби дегенде жебеген самсага пул төлөйт деген мына түштүктө сөз бар да. Бул байкуш же партиядан мандат алып келген жок. Бул болгону жалдама менеджер. Ошон үчүн жалдамадай кызмат кылып атат. Ошон үчүн кетире албай атабыз. Эркин мырза, жакшы сөз кылып калдыңыз. Теги эле мына кечээ күнү дагы ушул жогорку кеңештин кайсы бир отурумдарында бири бири менен кимдин тууганы кайсы жерде отурат деген маселе көтөрүлүптү. Санап калышты. Ошол жерде деле менин оюма келди, эми ар бир адам өзүнүн башындагы төөнү көрбөй, бирөөнүн башындагы чөптү көрөт болгон ситуациялар жол берди да. Суроо берген кишинин деле туугандары бүгүнкү күндө бийликтин баардык бутактарында отуруптур. Ал эми ошол суроого жооп берет турган кишинин дагы бир туугандары бүгүнкү күндө өзү менен кошо эле ошол жерде бир мамлекеттик кызматта иштеп аткандыгы көрүнүп калды. Деги эле сиз өзүңүздүн, мен жеке пикириңизди билгим келип атат. Ушул Бакиевдин убагынан кийин эле айтылып келе атат, ушул туугандык бийлиге, бийликти узурпациялоого ушул бөгөт коюлган деп атабыз. Көрсө биздин арабызда дагы деле жашап атыптыр да. Эми бул жашамак турсун гүлдөп кетти. Мурун союз мезгилинде биринчи секретарь болуп шайланып келсе районго же облуска да, анын тууган ургун такыр билчү эмеспиз. Мамлекеттик чоң кызматка барчу эмес. Жөн окуса комсомолдук майда чүйдө иштерде жүрчү да, мындай материалдык, финансылык ресурстарды же болбосо должностко бирөөнү коюп аткаруу кызматында мамлекеттик кызмат көрсөтүүдө жок болчу да, азыр эң майлуу жерге ишенимдүү кишим деп алып келип коюп алып атышат. Ишенимдүү киши только бир туугандар болот да. Бизде клановый баягы Аскар Акаевичтин убагынан калыптанып калган ошол Аскар Акаевич көрсөткөн даңгыр жол менен келе атышат баардыгы. Маселен Асылбек Шарипович кичине премьер көрсөтүп, агасы премьер министр болгондо спикерликти тапшырган эле, бирок депутат боюнча эле калды да. Депутат деген бул жөнөкөй эмес, ошол таасирдүү мурунку спикер болгон үчүн көпчүлүк нааразычылыктар ошого адресин айтылып кетип атат. Анан акыркы убакта бир тууган эле эмес, бажалары, достору, куда сөөк дегендер жайылып, багыл трансформация десек болот да, бул формасы өзгөрдү, мазмуну ошол эле боюнча калды десек болот. Эми кечээ жогорку кеңештеги кайым айтышууну караңыз. Жогорку кеңештин депутаты өзү коррупциялык иштерге шектелип келген киши, моралдык укугу барбы деген кишиге бир кампачыны коюп коюпсуң экспедитор деп айтып атат. Ал экспедитори билими кандай, ал бир маселени чечтиби, билбей туруп айтып алды. Экинчиси дагы тайманбастан туруп баягы этиканы сактабастан ал дагы беттен алып мындай
публикага чыгып кетти. Бул деген мамлекет кызматка кимдер келип аткандыгы, анын бири-бирине этияттап мамиле кылыш, багыл маселе этика деген жок экен да биздечи. Эми ушулардагы өздөрүн жанагы жерден дагы бири-биринин туугандарын санагандыгы, мен чесинимин, эми кыйратам тигиби деп алдын ала пиар кылып, келечекке фундамент коюп атышат булар. Ошол эле башка мындай эл үчүн жакшы болуп кетсин же ошол кишинин кызматтан кетсе эле Бишкек сез оңолуп кетет же болбосо бюджетти таптакыр толтуруп кетет деп мындай жакшы ниет менен айткан жок. Элге көрүнөйүн деп эле айтып алды деп ойлойм. Эрким мырза, убакыт деген убакыт экен. Мынакей сиз менен маектешип отуруп биздин бүгүнкү эфирибизди аягына келип калдык. Сизге чоң ыраазычылык билгизели. Бүгүнкү күндө ушул өлкөнүн аймагындагы деги эле биз ушундай кырдаалда жашап аткан учурда абалыбыз боюнча бүгүн өзүңүздүн оюңузду, пикириңизди бөлүшүп түз эфирге келип турганыңызга мен ойлойм. Кийинки эфирлерибизге да чакырсак келип биз менен түз эфирге келип турасыздар. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер түз эфирдеги COVID-19 илдетинин оң жана терс жактары аттуу көрсөтүүнү көрдүңүздөр. Аны мен Азамат Абдиев алып бардым. Мен кайрадан эфирден көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар демекчимин.